من عبادكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. Тагдырыбызга ушундай берекелүү күндөрдү жараткан Аллахыма чексиз шүгүрлөр, жүрөктөрдүн нуру, жүздөрдүн гүлү болгон сүйүктүү пайгамбарыбыз Нур Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга сиздерден жана биздерден жалындуу, ысык саламдар, салаваттар дайыма жетип турган болсун. Андай эмесе, урматтуу агайын туугандар, урматтуу мусулман туугандар, урматтуу жамаат, бүгүн өзгөчө бир күндөрдүн султаны, жума күнү, алхамдулилля. Жеткирген Аллахыма чексиз шүгүрлөр болсун, канча адам жетпей калды. Кийинки жумаларга да Аллахым алтын саныбызды аман кылып, алтын башыбызды аман кылып, эсен аман жеткирүүдү Аллахым дагы насип эткен болсун. Андай эмесе, урматтуу жамаат, бүгүнкү темабыз, биз өткөндө бир аз шашып кеткен экенбиз, жаңы келгенибизге байланыштуу. Өзү өткөнкү жумада пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өрнөктүү өмүр баяны жөнүндө, өмүр баянынан алына турган үлгүлөр, сабактар, ушул жөнүндө сөз болуш керек экен эле. А бүгүн болсо адалдан ырыск табып, арамдан алыс болуу жөнүндө баян болуш керек экен. Биз орун алмаштырып коебуз. Биз өткөн жумада, эсиңиздерде болсо, ошол жөнүндө сүйлөгөн. Иншаллах, анан да кичине кыскарып коелу, иншалла. Жана казаны окуп же болбосо каза болсо, тамак болгон соң ары окуп, иншалла, кичине эрежесин кошуп коелу, иншалла. Негизги арам жөнүндө биз сиздерге абдан жакшы сөздөр болду, абдан жакшы баяндар болду, эсиңиздерде болсо. Негизи биз, урматтуу жамаат, бир адам ырыскын таап аткан мезгилде абдан абайлашыбыз керек да, ыйык болушубуз керек. Кай жактан келе жатат? Жанагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларынын, сахаби әйелдерибиз, сахабалар үйгө бир нерсени көтөрүп барса, сурашчу экен эле да: «Муну каяктан таап келдиңиз, кандай таап келдиңиз, алал жол менен таап келдиңизби, арам жол менен, шектүү жол менен табылды бул оокат?» — деп сурачу экен. Неге дегенде, биз ачкачылыкка, ач калганга чыдашыбыз мүмкүн, бирок дозок отуга күйгөнгө чыдабайбыз деп, энелерибиз дагы ошондой, сахаба аталарыбыздан ошондой адал ырыска алып келгенин талап кылчу экен да. Өтө өкүнүчтүү, бизде ошондой нерселер сейрек кездешип баратат. Иншалла, ошону эскертүү менен болуп, ошол таап аткан ырыскыбызга абдан этият болушубуз керек да. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн мубарак хадисинде, берекелүү хадисинде мындай деп айтат: «Ал жазау мин джинсил амал, ал жазау мин джинсил амал». Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, саллаллаху алейхи вассалам, саллаллаху алейхи вассалам: «Ал жазау мин джинсил амал». Ошол бир кылган кылмышыңызга бериле турган жаза өзүнүн, ошол кылган кылмышыңыздын өзүнүн жынсынан болот дейт. Бул деген сөздүн маанисин кандай түшүнөбүз? Илгери бир аял, байкуш кемпирде эч нерсеси жок экен, жалгыз ую бар экен. Анан уюнун сүтүн саап, анан сарып, ошо менен тирилик кылчу экен, оокатын ошол менен тыңдачу. Анан сүт эми, бир уйдун сүтү, албетте, өзүңүздөр билесиздер, баягы соодада жүргөн адамдарга көп нерсе азык болуп калат. Бул дүйнөдө, дүйнөнү аалымдар мындай деп айтат: бир нерсеге окшотконго деңиздин сууга окшойт деп. Деңиздин суу шор болот эмеспи? Тузу болгондугуна байланыштуу иш канчалык ичкен адам, канчалык көп ичкен адам, ошончолук көп чаңкайт да, аз ичкен адам азыраак чаңкайт. Ошол сыңарыдай жанагы кемпир эле сүтүнүн, саткан сүтүгө канааттанбай калат. Бул аздык кылып калды деген ойдо. Урматтуу жамаат, сиздерден сураныч, чөнтөк телефонуңуздарды өчүрүп койсоңуздар.